Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 22 июлда Жалал-Абад облусуна жасаган жумуш сапарынын жүрүшүндө Кайнама Чакан гидроэлектростанциясын ачты. Жалал-Абад облусунун Токтогул районунда орун алган Кайнама ААК Чакан ГЭСнин курулушу 2023 жылдын ноябрында башталган. 2024 жылы кубаттуулугу 9,6 мегаватт болгон 2 гидроагрегаты бар гидроэлектростанциянын курулушу аяктады. Мамлекет башчысы жергиликтүү тургундарды ГЭСтин ачылышы менен куттуктап, бул окуянын өлкөнүн энергетика тармагындагы жетишкендик катары маанисин баса белгиледи. Көптөн бери улуттук экономиканын негизги көйгөйлөрүнүн бири болуп келген энергетика проблемасы эми жаңы энергетикалык объектилерди ишке киргизүү менен өз чечимин табууда. Президент өлкөдөгү энергетикалык көйгөйлөрдү чечүүнүн артыкчылыктуу багыты ГЭСтерди куруу экенин айтты. Бул контекстте Садыр Жапаров бизнесмендерди жана инвесторлорду бул демилгени колдоого жана бул тармактагы долбоорлорду ишке ашырууга активдүү катышууга чакырды. Президент Кайнаманын жалпы кубаттуулугу 9,6 мегаватты түзүп, жылына 39,12 миллион киловатт-саат энергияны иштеп чыгаарын айта кетти. Бул электр энергиясы менен 3 айыл өкмөтүнүн жана Кара Көл шаарынын бир бөлүгүнүн жашоочуларынын муктаждыгы канааттандырылат. Садыр Жапаров өз сөзүндө өлкөнүн Кайнама Чакан ГЭСине окшогон көптөгөн гидроэлектростанцияларды куруу жана ишке киргизүү үчүн потенциалы бар экенине токтолду. Ошондой эле Орто Токой жана Папан суу сактагычындагы ушул сыяктуу долбоорлорду ишке ашыруу боюнча келишимдерге кол коюлганын белгиледи. Мындан тышкары Садыр Жапаров өлкөнүн энергетика жаатындагы адистери бара-бара такшалып, мол тажрыйба топтоп, бардык жарандарды туруктуу энергия менен камсыздап жатканын кошумчалады. Ушул эле жерде президент Садыр Жапаров жергиликтүү эл менен баарлашып, аларды кызыктырган суроолорго жооп берди. Тактап айтканда, мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу айылдарда да жүргүзүлүп жатканын айтып өттү. Муну менен жергиликтүү тургундардын жашоо шарты жакшырып, айдоо жерлери сакталып калат. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү салтанаттуу иш-чаранын катышуучулары, кымбаттуу кетмен төбөлүк туугандар, бүгүн дагы бир кубанычтуу саамалыкта сиздер менен жүз көрүшүп жатабыз. Өлкөбүздүн энергетика тармагында алдыга дагы бир кадам таштадык. Чейрек кылымдан ашуун убакыттан бери жалпы мамлекет үчүн көйгөй болуп келе жаткан электр тармагында дагы бир жетишкендикке күбө болгону турабыз. Биз бүгүн өлкөбүздүн өнүгүүсүндө маанилүү ролду ойной турган электр энергиясын өндүрүү жаатында дагы бир Чакан ГЭСти, Кайнама ГЭСинин ачылыш аземинде турабыз. Алгач баарыңыздарды бул Чакан ГЭСтин ачылышы менен чын жүрөгүмдөн куттуктай кетейин. Ылайым Кайнама Чакан ГЭСи ак жолтой болуп, аркасынан дагы бир катар ГЭСтер ачылсын. Албетте бул Чакан ГЭСтин ачылышы өлкөбүз үчүн абдан маанилүү. Анткени өлкөбүздөгү электр энергиясы жаатындагы көйгөйлөрдү чечүүдө эң биринчи кезекте электр кубатын өндүрө турган ГЭСтерди куруу маселелери турганын жакшы билесиздер. Кайнама ГЭСинин кубаттуулугу анчалык чоң болбогону менен өлкөбүздүн өнүгүүсүнүн дал ушул этабында мындай демилгелер, мындай иш-аракеттер башка ишкерлерге, инвесторлорго дем берери, үлгү болору турган иш. Урматтуу токтогулдук туугандар, калайык калк, Кайнама Чакан ГЭСтеринин курулушу 2022 жылы октябрь айында башталган. Чакан ГЭСтер дегеним бул каскад 2 Чакан ГЭСтен турат. Мынакей 2 жылга жетпеген мезгилде каскаддын биринчи ГЭСи пайдаланууга берилип жатат. Азыр эле мына Көк Арт Чакан ГЭСин дагы ачып келдик. Бул биз үчүн дагы бир ийгилик. Бул Кайнама ГЭСинин курууга жумшалган инвестициялык каражат 9 миллион 307 миң акш долларын түзөт. Анда Raiffeisen Landesbank, Steyr Mark банкынын жана Кыргыз Орус өнүктүрүү фондунун салымдары бар. Буюрса, Кайнама Чакан ГЭСи Токтогул районунун ири салык төлөөчүлөрүнүн бири болуп калат. Токтогул району ГЭСтердин мекени болгону менен райондун калкын электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо маселелери боюнча көйгөйлөр дагы деле бар экени албетте өкүндүрбөй койбойт.
Кайнаманын жалпы кубаттуулугу 9,6 мегаватты түзөт. Жылына 39,2 миллион киловатт саат электр энергияны иштеп чыгып, Үчтерек айыл өкмөтүнүн жана Каракөл шаарынын бир бөлүгүнүн жашоочуларынын электр энергиясына болгон муктаждыктары толук канааттандырылат. Урматтуу кыргызстандыктар, учурда биздин алдыбызда аймактын энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуу боюнча дагы көптөгөн милдеттер турат. Кайнама чакан кеси сыяктуу көптөгөн кестерди куруп, ишке киргизүү менен биз милдеттерди аткарууга толук күчүбүз жетет. Келечекте ушул сыяктуу долбоорлорду Орто Токой жана Папан суу сактагычтарында ишке ашыруу пландаштырылып жатканын, тиешелүү келишимдерге кол коюлуп, жакын арада бул объектилерде дагы ГЭСтер курула баштаарын дагы бир жолу айта кетейин. Биз келечекке үмүт, жакшы тилек менен карашыбыз керек. Бүгүн Токтогул районунун эл үчүн, жалпы журтубуз үчүн майрам күн десек болот. Себеби кайнама кесинде электр энергиясы өндүрүлө баштайт. Жогоруда белгилегенимдей, энергетика жаатында өлкөнүн кайсы жеринде болбосун алдыга жуулуулар болсо, ал биз үчүн чоң жетишкендик. Буюрса, өлкөнүн энергетика жаатындагы адистери бара-бара такшалып, мол тажрыйба топтоп жатышат. Учурдан пайдаланып, долбоорду ишке ашырууга болгон күч аракетин жумшаган жарандарыбыздын бардыгына ыраазычылыгымды билдире кетейин. Бул ГЭС Кыргызстандын өнүгүүсү жана өркүндөсү үчүн өз салымын кошо берсин. Кайнама кеси бул аймакка жарыгын чачкан ак жолтой ГЭС болсун. Баарыңыздарды кайнама кесинин ачылышы менен дагы бир жолу куттуктап өтүүгө уруксат этиңиздер. Рахмат. Амансыздарбы? Жакшы турасыздарбы? Мына эми куттуу ГЭС болсун. ГЭСтерибиздин ачылышынын башталышы болуп атат мына. Өткөндө Таластан бала сарын ачтык элек, Чүйдөн ысык ата ГЭСин ачканбыз, эми бүгүн мына Жалал абадда 2 ГЭС ачтык. Мындан ары Кудай буйрса салынып аткан ГЭСтер только ачылуу менен өтүп турат буйрса. 60ка жакын ГЭСтерибиз бар ушундай. Анан эң чоң ГЭСибиз Камбарата 1 билесиңер. Аны бул 1,5 жыл 2 жыл мурун баштап алганбыз. Келе жаткан жылы уже платинасын баштайбыз. Алда бир 7-8 жылда бүтүп калат буюрса. Ал бүткөндөн кийин анан электр энергияны чет өлкөдөн импорт кылып алып келбей калабыз. Биз азыр 3,5 миллиард кыштын күнү кошуна өлкөлөрдөн сатып алып атабыз. Өзүбүз суунун башында туруп туруп. Суусу жок өлкөлөрдөн сатып алып атабыз. Казакстан менен Өзбекстандан, Түркмөнстандан. Анан быйыл Россиядан да алдык, Россиядан да алдык окшойт. 800 миллион. Мынакей ошойт. Шунун бардыгын 30 жыл мурун куруп койгондо мындай кыйналбайт элек. Чет өлкөдөн импорт кылбайт элек. Бирок эми дагы кеч эмес, ошону тез арада бүтүрүп алышыбыз керек деп атабыз. Буюрса баары жакшы. Эмне көйгөйлөрүңөр бар? Токтогул айта бергиле. Биринчиден, ушу сиздин жетекчилигиңиз менен азыркы мезгилде республикада, мамлекетте өнүктүрүш үчүн, аны бекемдеп, чыңдоо үчүн жасап аткан аракеттериңизге абдан чоң баа берип, чоң ыраазы болуп атат. Биз сизди дайыма колдойбуз. Могу ГЭСтердин курулушу деле ушул. Биздин мурдагы жетекчилер, өтүп кеткен жетекчилер бул мамлекеттин келечегинде бул энергетикалык керектөөнүн көбөйөрүн билишпесе керек. Бул эгер мурдадан башталган болгондо, анда дала иштер бүтүп калмак эмес. Ушул иштерди мындан ары да улантыңыздар, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ушул жүргүзүп аткан иштериңиздерди Кудай колдоп эле. Кечээ тиги кабинет министринин башчысы айтып атат го, эл бир секирип кылабыз деп. Башкарында буйрса ошондой секирип болуп эле дагы жакшы замандарга бара берели. Биздеги азыр өзгөрүштүү болуп аткан иш, бизде өзгөрүш мурунку айыл өкмөт болсо, азыр иманали болгон 3 жаңы мектеп азыр курулуп атат. Мындай тарыхта болгон эмес. Ишиңизге ийгилик каалайм, аман болуңуз.
elde gireriңiz. Бирок курултай жүрүп өзүп туруп коюңузчу. Сизден сурам. Апалардын атынан да жакшы каалоо тилек айтып коелу. Мына бүгүн Токтогул жергесине сиз аябай жакшы мезгилде келдиңиз. Биз 100 жылдык мааракени тозолуп жүрдүк. Сиз менен жолугушуп отурабыз. Биз абдан кубанычтабыз. Апалардын атынан сизге чың ден соолук, узун өмүр, ишиңизге мындан ары дагы албан ийгиликтерди ушу элибиз дайыма сизди ушинтип колдогон ушундай жакшынакай маанай жарык жүздө жүрүшүңүздү каалайбыз. Азыр сиздин келишиңиз менен биз дагы кубанып, сиздин дагы жүзүңүздөн ушундай нур төгүлгөндөй болдук. Дайыма ишиңиз илгери болуп, аман болуңуз каякта болсоңуз. Жалпы энелердин атынан Үчтүрөк айыл өкмөтүнүн ак элечек апалары сизге дайыма чың ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Аман болуңуз, аман болуңуз. Bir gana nerse, bizden de rayon emez, bütün de Kırgız'dan bulunmuş kalanda Sulgöy'e var. Yerlerden var uçasıga, üylerge saldığı tartılıp veril otar. Yıkançılık azayıp ketip otar. Onun için bir sonuçta başka rayonlarda bilmem ben bizim rayonda yer ayağı tarla gördük, basıp göçüp çıkan ayında adırda kayraka turup kaldı. Göğe taşlı üylerde kurup verseler bana muğunlar koyup geldiler. Adır 5-6 bal alırlar, üy yok diyor. Şunu bir eski alıp şu gömül alıp durup deputatları menen çoğu kamandanız menen uşul maselede bir çoğu çeşip verip yaş oladılar. Bir tuura masala götürdünüz. Buna mektep, bala bakça, jol degende айтпайлы койсоңор болот. Аны биз көкүрөктө турат, мээбизде турат. Ал бардыгын ушу алдыда келе жаткан 3 жыл, 5 жылдын ичинде андай проблема болбойт. Анан экинчи суу маселесин айтып атасыңар. Суу маселесине да акчаны жылда бөлүп атабыз. Эми бардык айылдарды республика боюнча бир жылда бүтүрүп коюш кыйын экен. Улам жыл сайын улам кетип баратабыз. Ал эми бийик кабат үйлөр боюнча мына көрүп атасыңар да. Мына жакында 5000 адамга ушу Бишкектен, тиги Жалалабадтан, Караколдон, Нарындан болуп отуруп 5000 үй бүлөгө быйыл беребиз. Эмдиги жылы bir 10-15 миң үй бүлөгө беребиз. Биздин кетпен төлбүр эске алып коебуз. Айылдарга чейин киребиз. Анткени биз жерди азыр бөлбөйбүз үй салганга, баягы айдоо жерлерди. Айдоо жерлерди бир кулачок жер бербейбиз азыр. Анткени жерлер тарып баратат. Адам саны өсүп баратабыз. Мына 7 миллионго жеттик. Дагы 3 жылдан кийин 8 миллион, 9 миллион, 10 миллион болобуз. Анан кийин адам көбөйгөн сайын жаак көбөйөт, билесиңер. Тамак аш керек болот. Биз өзүбүз буудай менен камсыз кыла албай калдык бүгүн. 60%-ын орустар менен казактардан сатып алып атабыз. Мына буудай менен, бир эле буудайды айтайын. Дагы башка тамактын түрлөрүнөн сатып алабыз. Анан бере берсек, мындай капталды көздөй кете берсек, анда кийинки муундарыбыз ачка калат да. Ошон үчүн бийиктикке кетишибиз керек. Айылга да керек болсо бар 5 этаж үйлөрдү салабыз. Мына жер чечилген жердин бардыгын эле баштап атабыз. Мына кече күнү Ошто, анан Таласта баштап келдик. Жер чечкиле, мына Токтогулдун акими барбы, акими? Жер чечкиле, сразу 5 этаж, 9 этаж үйлөрдү баштайбыз. Жердин почвасына жер. Чечкиле, мейдеп туруп гикке бергиле жерди, мына биз баштайлы. Эртең чечсең, бүрсү күнү баштатып.